Ассаламу алейкум, Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле «Адилеттүү жарандар» каналынын көрөрмандары, хейтерлери, достору, подписчиктери. Мына, Жалал Абадта жаңылык: Wildberries точка выдачи заказов ачылыптыр. Могул Горький көчөсү, Горький көчөсү канча экен? Эми мурун «Афродита» кафе эле да булчу, мен жаңылбасам, «Афродита» деген кафе эле. Могул Шопоков көчөсү, Шопоков көчөсү, бул Горький. Мына, көрүп атканыңардай, могул имаратта Wildberries, Wildberriesтин точкасы ачылыптыр. Эми туура эле Жалал Абадка заказ кыла берсек болот экен. Бул жакшы кабар. Так, 10дон 9га чейин иштейт экен, 10дон 9га чейин. Примерочныйлары бар экен. Көрсө болобу бул жакты? Хорошо. Так, бүгүн ачылдыңыз, э? Ооба. Все, Жалал Абадка заказ кыла бергиле от души.